Мисалы болсо, сегодня X деген күнү баарын эме кылыш керек болот. Анда кийин көчүбүз таппай калабыз. Арасында мен X деген күнү бир 10 чактысы эле жетет негизичи. В основном эми мыналарды эле достойныйды, анан эмелерди эле болгон болсо, мындай эмелүү. Калгандарын, өзүң айткандай, постепенно эле боло берет. Бирок мен каалаймын, мен буну бир эле мен эмес, досум дагы жазды, досумдукун да мен жаздым. Ортодо отуруп алып, кандай болот? Биз мындай сахнага чыкканда эл, этот угуучулар эмеңизге баягы демейби деген нерсени көп эме кылдык. Сөзүн айта бер. X деген күнүчү могу төрткө бөлүнүп турбайбы? Ошол Мен уже эсимде жок, буга эле жаздырып туруп эме кылдым, мына айта берсең. Ошо төрткө бөлүнүп турганда эң акыркысы эле керек болот X деген күнү. Андан аркысын уже руль колго тийгенден кийин уже дальше өзүңүз неметесиз да. Чогуу дегин, сен мыналарды айтып атасың да, бүт ушулар болчу да акыркысы. Бир суроо берип коеюн. Эгерде баары биз ойлогондой болуп кетсе, жана шопурдун шопуру бар го. Азыркы. Бизге. Ошону шопурдун эмне кылыш керек? Ордун дейт. Буну, в принципе, производ, сен эмени айтып атасың да, УД. Жок. Ошол. Ошону айтып атам, ошону. Бир изюминка бар. Революционный настрой деген бар да. Ошол убакта победителя не судят. Ошол убакта эмне кылса да жараша берет. Эмне кандай кылса дагычы. Ошого таянып туруп, мунун моралдык укугу бар, момундай, момундай деп алып берсеңиз, биз сиз айткандай баягы чөнтөктү кампайтыш үчүн эмес. Биринчиден, ачыгын айтып коеюн, сизге жакын болуш үчүн. Экинчиден, ошол жака порядок кылып, үчүнчүдөн, анын баягы туура эмес эмелердин баарын алып чыгып, мондай болгон экен, мындай кылган экен, мондай кылган экен деш үчүн да ушул максаттар бар. Одон кийингини эме кылайлы, анан кийин кайсы бар эле? МА. СОдон кийин. МА. Азыр бир секунд, аны эсте кылайынчы. Мыктыбек. Кандай вообще ал? Бирок эме жакшы эле эме болуп калыптыр, мобулар агарыпчы. А эмеси күч. Күчтүү, айына жолуктурушуңуз керек. Бүт ошол жакындар бүт согласованный болот. Мен силерге ушуну айтайын. Мен бирөө менен шайлашканмын, кофе ичкенмин, футбол ойногонмун, кандашмын деген түшүнүк болбойт. Ушуну силер дагы катуу тургула. Эми силерге да тийиштүү, бир эле эмес. Мондай бүт баары мондай болуп кеткенден кийинчи, тааныбаган биз өзүбүз очередке туруп эметип кире албай. Мага бар. Ошондой болдуңбу? Ошондой болдуңбу сен? Жок, болуп калса эле. Сен ошондой болбой, токтоп тур, токтоп тур. Сен О, мына. Мисалы, мен Сени жанагы жерге алып барасыз, кеткенди аппаратка алып барасыз. Биз дагы жаныңызда болобуз да ошо постоянночу. Ооба. Бирок бул биринчи очередь. Бирок максимально мен силерге дагы бир жолу айтайын, мен ушул Сталиндин сөзүн унутпайлы, баардыгыбыз. Бул бир эле мага эмес, силерге дагы тийиштүү. Сталин максимально айткан. Ушулар көп баардыгын чечүүчүлөр ушулар деген, билесиңер. Ошондон жаңылбайлы. Эң чоң неме ошол болот, козур. 10го чейин кичине сухотен, 10до туруп сен жанагы мыналарды өткөрмөйдү өткөрүп, бербейди берип, бычагын, артын, беркилерди бүт эме кыла бер. Этият бололу, бири бирибизди тааныбайбыз, максимально түз эмени кыла берейли. Хорошо? Ооба, монда караштырып кылат. Бычакка менен сүйлөштүк. Дана, мен 1-2 күндөн бери кайра кайра айтып атам да, 2 күндөн бери. Баягы силер өзүңөр үчүн билгиле, жанагы мынончо мынончону сүйлөштүк, кол алыштык. Жана эмеге, пробага түшүндүң да? Муну эме билет, ким эле, Темке, биз примерно эме. Ушуга мунун плюсу, мунун эң эле плюсу. Только муну мен берип атам, что баягы билгиле. Эң биз. Алар эмеге кетчү, өйдөн десе, десятку, түшүнүп да, десятку. Десяткудан бизге экөө керек болуп атат. Мен үч эмени эмеге койдум, арыз тут. Башка эмне кылам? Башка ким, өзүң айтчы. Бирөө азыркы күнү 1 сом бербейт. Максимально мен деле айтып атам, бул нерсеге ар ким монондойго да дайын болуш керек. Көзүн ачыгы, бул сен да, сен да, мен дагы көзүн ачыгы да, мында образы да баарыбыз. Эгер мени образно мындай эки эле бияктан образно еще хуже кылып эме болгон болсо, экөөңдү мен тааныбайм, көргөн эмесмин, туурабы? Эмке сен эме болуп калдыңбы, экөөбүздү көргөн эмесмин, тааныбайсың, түшүндүңбү? Андан кийин мыналарды эртеңге берет, мыналарды бүт ошолорду берсе, мыналарды сен ошолорду кошуп эме кыласың да, түшүндүңбү? Ооба. Ошолорду максимально. Мыналардан дагы эме болмой болду. Мына азыр айттым го, азыр ошолор менен сүйлөштүм, өзүмдүкүлөр менен. Мыналардан токтолду дейт. Койдур, койдур. Мынодон, бүт ушулардан эме кылып, силер ойлогонго дейт, силер ойлогондон дагы мындай эме болуп атат дейт. А болгон болсо, дедим, эртеңден уже именно темке сенби, бирөө жарым эме кылыш керек. Ал только эле мен менен болбой, мындай шакек кылышыбыз керек. Анан кийин Анан, байке, эме маселе болду, баягы мен айтпадым беле, 8 литр май тууралуучу. Ошол кандай болуп чечилген атат? Анан могул дагы керек болуп атат негизичи, себеби Ал жок, ал азыр маяктан деген мен деле эң чоң рисковать этип атам да, маяктан барып кайра келе албайм ужечи, дорога в одну сторону болуп атат дачы. Анан азыр турбайбы, семьямды тууралап кетиш керек болуп атат. Азыр эки деле моңдой болуп атат. Мен кошунамдын эмесинен мындай кылганга деле кетет, мындай керек, булар мындайлары ошол эметиш керек болуп атат да. Анан могуну деле чечиш керек бул нерсени болчу. Анан мен каяктан бери кантип, мен азыр же такси менен кире албайм, бейитимде баратам, же эмеден кире албай атам, ала бир жерден токтоп, ала бир жерден куйтап дегендейчи. Ошол эмне, биз өткөндө сүйлөшпөдүкпү эме менен? Ал сен айткандай 8 литр эмес, 8 литр эмес, максимум 4 литрдин тегерегинде расчет алынат деп эме менен, досуң менен сүйлөшпөдүкпү? Эми ал менин жеке эмеме жетет, анан башка дагы чыгымдар болот экен да, байке. Мындайдан алышым керек эми, семьям калып атат маяктачы, эки балам менен келинчегим. Калып атабы? Анан ошонун баарын туруп алып кетишим керек да, канча убакытка созулат, мисалы үчүнчү. Бул деген, мисалы үчүн, эми, конечно, бир күндө баштап, бир күндө бүтүп кетсе жакшы, бирок бир нерселер болуп кетип, 1 жума, 2 жума созулуп кетиши да мүмкүн, мисалы үчүнчү. Ооба. А бул каякта булар? Чыгатын беле? Жок, экинчиси ошол жакта эле да, биринчиси. Жок эле, ооба, жок, ошо биринчисин чыгардыңбы? Ооба, чыгаргам. А, болду. Ал деле.